адам укуктары жана эркиндиктери боюнча ошол конституциянын долбоорунда бир топ жаңы укуктук ченемдер кирди. Жаштар боюнча, балдар боюнча, аял жана эркектердин теңдиги боюнча, гендердик баланс боюнча, ошол жөлөк болуп пенсияларды алуучулар боюнча, алардын укугун коргоо боюнча бир топ жаңы укуктук ченемдер сунуш кылынды. 2010-жылы кабылданган Кыргыз Республикасынын Конституциясы, 1-бөлүм, конституциялык түзүлүштүн негиздери. 9-берене. Кыргыз Республикасы татыктуу жашоо турмуш шартын түзүүгө жана инсанды эркин өстүрүүгө, жумушка орноштурууга көмөк көрсөтүүгө багытталган социалдык программаларды иштеп чыгат. Кыргыз Республикасы социалдык жактан корголбогон жарандардын категорияларына колдоо көрсөтүүнү, эмгек акынын кепилдик берилген минималдуу өлчөмүн, эмгекти жана саламаттыкты коргоону камсыз кылат. Кыргыз Республикасы социалдык кызматтардын медициналык тейлөөнүн системасын өнүктүрөт. Мамлекеттик пенсияларды, жөлөк пулдарды, социалдык коргоону дагы башка кепилдиктерин белгилейт. Кыргыз Республикасынын конституциясынын жаңы долбоору, 1-бөлүм, конституциялык түзүлүштүн социалдык экономикалык негиздери, 19-берене. Мамлекет элдин бакуат жашоосуна жана аны социалдык коргоого кам көрөт. Кыргыз Республикасы элдин социалдык жактан муктаж катмарын колдоону, эмгекти жана саламаттыкты коргоону камсыз кылат. Кыргыз Республикасы социалдык кызматтардын медициналык тейлөөнүн системасын өнүктүрөт. Мамлекеттик пенсияларды, жөлөк пулдарды, социалдык коргоонун кепилдиктерин камсыз кылат. Айта кетсек, мына жөлөк пулдардын жана пенсиялардын өлчөмү жашоо минимумунан кем эмес болуш керек деген норма сунуш кылынды. Бул норма ушул бизде 680 000 пенсия алуучу бар жана 300 000 ашык жөлөк пул алуучу жарандарыбыз бар. Кыргызстанда ушул миллионго жакын ушул адамдардын социалдык укуктарына түздөн түз тиешелүү маселе. Жана албетте бул деген принцип норма, абдан маанилүү норма. Ошондуктан ушул Кыргызстанда бардык пенсиялардын жана жөлөк пулдардын өлчөмү жашоо минимумунан кем эмес болуш керек деген ушундай бир маанилүү норма сунуш кылынды. 2010-жылы кабылданган Кыргыз Республикасынын Конституциясы, 1-бөлүм, адам укуктары жана эркиндиктери, 36-берене. Үй бүлө коомдун негизи. Үй бүлө ата болуу, эде болуу, балалык бүткүл коомдун камкордугуна алынат жана мыйзам менен артыкчылыктуу корголот. Ар бир бала анын дене боюнун, акыл эстин, ички руханий, ыймандык жана социалдык өнүгүүсү үчүн зарыл болгон жашоо деңгээлине укуктуу. Мамлекет жетим балдарды жана ата энесинин камкордугунан ажыраган балдарды багууну, тарбиялоону, окутууну камсыз кылат. Кыргыз Республикасынын конституциясынын жаңы долбоору, 1-бөлүм, конституциялык түзүлүштүн социалдык экономикалык негиздери, 20-берене. Үй бүлө коомдун негизи. Үй бүлө ата болуу, эне болуу, балалык коомдун жана мамлекеттин коргоосунда турат. Атаны, энени урматтоо жана кам көрүү балдардын ыйык милдети. Балдар Кыргыз Республикасынын эң баалуу байлыгы. Мамлекет балдардын ар тараптуу руханий, адеп ахлактык, интеллектуалдык жана физикалык жактан өнүгүүсүнө өбөлгө болуучу шарттарды түзүп, аларды мекенчилдикке жана атоолдукка тарбиялайт. 2010-жылы кабылданган Кыргыз Республикасынын Конституциясы, 2-бөлүм, адам укуктары жана эркиндиктери. Баланын өнүгүүсү үчүн зарыл болгон жашоо шарттарын камсыздоо жоопкерчилиги өздөрүнүн жөндөмдөрү менен финансылык мүмкүнчүлүктөрүнө жараша баланы тарбиялап жатышкан ата-эне менен тарбиячы адамдардын ар бирине жүктөлөт. Мамлекет жетим балдарды жана ата-энесинин камкордугунан ажыраган балдарды багууну, тарбиялоону, окутууну камсыз кылат. Үй бүлө мыйзамда белгиленген нике курагына жеткен эркек менен аялдын ыктыярдуу никеге туруусунун негизинде жүргүзүлөт. Никелешип жаткан эки адамдын макулдугусуз никеге жол берилбейт. Нике мамлекет тарабынан катталат. Жубайлар никеде жана үй бүлөдө тең укуктарга жана милдеттерге ээ. Кыргыз Республикасынын конституциясынын жаңы долбоору, 2-бөлүм, жеке укуктар жана эркиндиктер, 26-берене. Үй бүлө мыйзамда белгиленген нике курагына жеткен эркек менен аялдын ыктыярдуу никеге туруусунун негизинде түзүлөт. Никелешип жаткан эки адамдын макулдугусуз никеге жол берилбейт. Нике мамлекет тарабынан катталат. Балага кам көрүү, аны тарбиялоо атасынын да, энесинин да милдети жана жарандык парзы. Эмгекке жарамдуу, жашы жетилген балдарды ата-энелерине камкордук көрүүгө милдеттүү. Жубайлар никеде жана үй бүлөдө тең укуктарга жана милдеттерге ээ. Кыргызстанда тилекке каршы ушул акыркы убакта ушул жетимдер жана багар көрөрү жок балдардын саны көбөйүп жатат жана алардын укугун коргоо боюнча да бир топ нормалар сунуш кылынды. Баса белгилей кетиш керек, мына мисалы багар көрөрү жок балдарды жана жетимдерди мамлекет камсыздайт, багат жана тарбиялайт деген маанилүү норма кирди.
жашы 18 жашка чейин деп белгиленди. Андан сырткары ушул жөндөмдү багар көрөрү жок бала же жетимдин калуу тилеги болсо мамлекет атайын орто окуу жайларда жана жогорку окуу жайларда бекер окууга шарт түзөт деген маанилүү нормасын ушул кылынды. Бул норма ушул биздин жөндөмдү ушул категориядагы балдардын өнүп өсүүсүнө, билим алуусуна жакшы шарт түзөт деген ой пикирдебиз. 2010-жылы кабыл алынган Кыргыз Республикасынын Конституциясы 2-бөлүм адам укуктары жана эркиндиктери 45-берене. Ар ким билим алууга укуктуу. Негизги жалпы билим алуу милдеттүү. Ар ким мамлекеттик билим берүү уюмдарында негизги жалпы жана орто жалпы билимди акысыз алууга укуктуу. Мамлекет мектепке чейинки билим берүүдөн баштап негизги жалпы билим берүү мекемелерине чейин ар бир жарандын мамлекеттик, расмий жана бир эл аралык тилде окутуп үйрөнүүсү үчүн шарт түзөт. Мамлекет мамлекеттик, муниципалдык жана менчик окуу жайларын өнүктүрүү үчүн шарт түзөт. Мамлекет дене тарбия жана спортту өнүктүрүү үчүн шарт түзөт. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын жаңы долбоору 2-бөлүм экономикалык жана социалдык укуктар 46-берене. Ар бир адам билим алууга укуктуу. Негизги жалпы билим алуу милдеттүү. Ар бир адам мамлекеттик билим берүү уюмдарында мектепке чейинки, негизги жалпы, орто жалпы жана башкы кесиптик билимди акысыз алууга укуктуу. Мамлекет мектепке чейинки билим берүүдөн баштап негизги жалпы билим берүү мекемелерине чейин ар бир жарандын мамлекеттик, расмий жана башка бир чет тилде окутуп үйрөтүүсү үчүн шарт түзөт. Мамлекет мамлекеттик, муниципалдык, жеке менчик жана башка формадагы окуу жайларын өнүктүрүү үчүн бирдей шарттарды түзөт. Мамлекет дене тарбия жана спортту өнүктүрүү үчүн шарттарды түзөт. Кыргызстанда 30 жыл кыскарандысыздык ичинде 10 жолу конституциялык реформа болду. Ошол биринчи жолу адам укуктары жана эркиндиктерин боюнча так классификация киргизип, ошол так классификация боюнча ушул 2-бөлүм так главаларга бөлүндү. Жеке укуктар, социалдык экономикалык укуктар, саясий укуктар деп так даана белгиленип, ушул классификация киргизилди биринчиден. Экинчиден, азыр биздин Кыргызстанда ушул бала бакчалардын жетишсиздиги мындай өтө зор көйгөй. Бишкек шаарыбы, Ош шаарыбы, башка шаарларда бул мындай өтө чоң көйгөйлөрдү жаратып келатат. Ошондуктан ушул көйгөйдү чечүү максатында ушул биринчи жолу Кыргыз Республикасында ар бир жаран мектепке чейинки мектептик жана атайын орто окуу жайларда бекер билим алууга укуктуу деген норманы биз сунуш кылдык. Буга чейин ушул мектептик жана атайын орто окуу жайларда Кыргыз Республикасынын жараны билим алууга укуктуу деген норма болчу, бирок мектепке чейинки деген норма жок болчу. Биз ушул норманы сунуш кылдык. Себеп дегенде бизде азыр Кыргызстанда ушул ата энелер балдарын мамлекеттик же муниципалдык мектепке берейин десе орун жок, жекеге берейин десе кымбат, анан балдардын айла жок, үйдө кармаганга туура келип атат. Албетте бул баланын өнүгүүсүнө таасир этип атат. Ошондуктан мамлекет бардык күчүн ушул мектепке чейинки дагы ушул окуу жайлар менен камсыз кылууга жумшаш керек деген ой пикир менен бир чети, экинчи чети. Азыркы албетте дароо ушул бала бакчалардын баарын кура албаса дагы ушул альтернативдүү программаларды иштеп чыгып, ушул балдарды өнүктүрүү борборлорун ачып, күнүнө 3-4 саат болсо дагы аларды баягы окутууга, сүрөт тартууга, логикалык ой жүгүртүүгө тарбиялаган бир курстарды уюштуруп, ушул багытта жигердүү иш жүргүзсүн деген ой менен ушундай бир маанилүү норманы биз сунуш кылдык.